Саламатсыздарбы? Бүгүнкү сабакта өлкө, мамлекет жана буларга байланыштуу түшүнүктөр тууралуу сөз кылабыз. Ошондой эле байламталар тууралуу маалыматка ээ болобуз. Лексикалык минимум. Өлкө, мамлекет, мекен, толкундануу, өкүл, Бириккен Улуттар Уюму, улут, эл, аянт, калктын саны. Төмөнкү сөздөрдүн сүйлөмдөрдө колдонулушуна көңүл буруңуздар. Дүйнө. Индия аянты боюнча дүйнөдөгү эң чоң 10 мамлекеттин катарына кирет. Өлкө. Менин өлкөм Кыргызстан. Улут. Кыргызстан Бириккен Улуттар Уюмунун мүчөсү. Эл. Элибиздин жыргалчылыгы үчүн эмгектенели. Калк. Калкыбыздын саны 7 миллиондон ашты. Байламталар. Бир ыңгай сөздөрдү, сөз айкаштарын, татаал сүйлөмдүн курамындагы бөлүктөрдү өз ара байланыштырган кызматчы сөз байламта деп аталат. Байламталар түзүлүшүнө карай жөнөкөй жана татаал болуп экиге бөлүнөт. Жөнөкөй байламталар жана, менен, дагы, да. Татаал байламталар анткени менен, ошону менен бирге. Мисалдардагы байламталардын маанисине көңүл буруңуздар. Биз барабыз, бирок алар келбейт. Баарынан кымбат мекен, ошондуктан мекенибизди коргойлу. Ал жумушка келбейт, себеби адистигин жогорулатуучу курста окуп жатат. Китеп менен дептерди бул жерге калтырба. Диалог. Саламатсызбы, Абай Бакытович. Дүйнө жүзүндө канча өлкө бар билесизби? Акыркы окуган маалыматтар боюнча дүйнө жүзүндө бардыгы 195 өлкө бар. Анын ичинде Бириккен Улуттар Уюмуна мүчө өлкөлөрдүн саны 193 болчу. Ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз аягына чыкты. Кийинки сабакта көрүшкөнчө аман туруңуздар.